Салам алейкум, урматтуу мекендештер! Үчүнчү батирди ойнотууга да кезек келип жетти. Бул жолкусунда биз дароо эки батирди ойнотмокчубуз. Биринчи батир сиз, конкурстун катышуучулары үчүн болгон болсо, экинчи батир бул өлкөбүздө жашап жаткан муктаж болгон үй бүлөлөр үчүн болмокчу. Бул муктаж болгон үй бүлөлөрдүн тизмесин биз мамлекеттик каттоодон алабыз. Анда эмесе конкурстун шарттарын айта кетели. Конкурстун шарттары мурдагыдай эле болгону, бир аз өзгөртүү киргизилди. Биринчиси, Facebook, YouTube, Instagram баракчаларына катталасыз. Экинчиси, атайын биздин баракчабызга чыгарылган тазалыкка тиешелүү болгон ушул 10 сүрөттүн бирөөсүн тандайсыз дагы, аккаунтуңузга коесуз. Астына «Кут таза келечек үчүн» деген хэштегти калтырасыз. Үчүнчүсү, конкурстук постторубуздун астына «Кут таза келечек үчүн» деген комментарий калтырасыз. Ошол эле кезде YouTube баракчабызда номуруңузду сөзсүз кошо жазышыңыз керек. Төртүнчүсү, Instagram аккаунтуңуздун историясына сөзсүз түрдө